өткөн жылы республикада кумшекерге жана өсүмдүк майына болгон баа эки жолу мамлекет тарабынан жөнгө салынган алсак күн карама майына жана кумшекерге болгон бааларды убактылуу мамлекеттик жөнгө салуунун жыйынтыгы боюнча үч жүз жетимиш эки иш чара өтүп эки миңге чукул объектилерде түшүндүрүү иш чаралары жүргүзүлгөн бул боюнча жарандар кант сатып алууга сексен бир миллион сом өсүмдүк майын сатып алууга алты миллион сом үнөмдөшкөнү айтылды андан сырткары көмүр рыногунда өзүңүздөр билесиздер буга чейин даг бир топ жолу айтып кеттик Көмір ұнында дагы жөнгө салу кирип жакында эле январдын он сегизинде бул жалпы бүтті. Январдың өзү он биринде бүттү да биз он сегизинен тарта ушул жиынтықта ушул бирок бүгүнкү күндө мониторинг жүргүзүп атабыз түз жөнгө салбасак дагы бул себеби дегенде мониторинг дагы күчөттүк күн сайын мониторинг жүргүзүп атабыз бүгүнкү күндө туруктуу абал